Arça medyanın jurnalisti Kunduz Joldubayeva suraka çakırtıldı. Anın üstünün deputat Nadira Narmatova arızданган. Таксисти бычактап тонуп кеткендер кармалды. Садыр Жапаров футбол ойнойт. Берүүнү баштайм, саламатсызбы? Ош базарда телефон уурдаган малышка аттуу чөнтөкчү аял кармалды. Ал базарда жүргөн аялдын телефонун уурдап алганы видео байкоого түшүп калган. Милиция 44 жаштагы аялды кармады. УКМК Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү кармалганын билдирди. Атайын кызмат шектүү Көлбаевдин кылмыштуу аракеттеринен жана ишкерлерден опузалап акча чогулткандардан кабардар болуп туруп, алар менен узак убакыт бою кылмыштуу кирешелерди адалдаштырып жүргөнүн билдирди. Маалыматта уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн акчасын чет өлкөгө көзөмөлсүз электрондук капчыктар аркылуу чыгарып турганы айтылат. Анын Борбор калада көптөгөн кыймылсыз мүлктөрү, эмерек дүкөнү, жер тилкелери жана батирлери бар. Шектүү 4 январга чейин атайын кызматтын тергөө абагына камак алынды. УКМК ошондой эле чүйдө 10 киши Крым чөйрөдөн баш тартканын билдирип, алардын тизмесин жарыялады. Ал тизмеде Азиз Батукаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрү жана Камчы Көлбаевдин тобунун мүчөлөрү бар. 52 жаштагы таксисти бычактап тонуп кеткен 2 адам кармалды. Кармалгандардын бири 20 жашта, экинчиси 38 жашта. Милициянын маалыматы боюнча 6 декабрда 52 жаштагы адам кайрылган. Ал Toyota Echo унаасы менен такси кызматын көрсөтүп жүргөндөн түнкү саат 12:00 чамасында Луговой айылында белгисиз эки адам аны токтоткон. 500 метрдей айдагандан кийин алардын бири таксисти бычактап акчасын, уюлдук телефондорун алып качып кетишкен. Жабырлануучу бычактан көптөгөн жаракаттарды алып, Чүй облустук ооруканасына жаткырылган. Учурда кармалгандардын Чүй облусунун аймагындагы башка ушул сыяктуу кылмыштарга катыштыгы такталууда. Арча медианын журналисти жана алып баруучусу Кундуз Жолдубаева милицияга суракка чакыртылды. Анын үстүнөн депутат Надира Нарматова арыз жазган. Сегодня я была вызвана на допрос в Первомайское РУВД. Старший следователь Первомайского РУВД провел допрос в рамках доследственного расследования. По заявлению депутата Нарматовой. Депутат Нарматова написала заявление еще 17 ноября на имя министра внутренних дел Улана Ниязбекова с просьбой принять меры в отношении меня в качестве ведущей Арча Медиа и операционного менеджера проектов Айтайт Лисе и Темиров Лайф Махабат Тачбек Кызы. Она в своем заявлении указывает, что мы на постоянной основе публиковали, проводили эфиры, порочащие ее честь и достоинство, что не соответствует действительности, потому что 9 ноября был лишь один эфир на YouTube-канале Арча Медиа на тему о связях чиновников и некоторых депутатов с мафией Матраимова и Көлбаева. И в рамках эфира никаких незаконных высказываний не было. И также высказываний, порочащих честь и достоинство депутата Нарматовой, тоже в том числе. Я в качестве ведущей лишь задавала вопросы, а Махабат в качестве эксперта и как гражданин Кыргызской Республики она выражала лишь свое мнение. А в Конституции выражать свое мнение свободно не запрещено.
тем более она депутат, и она давала, то есть высказывала в прошлый свой мнение. И не совсем понятно, почему она не обратилась с заявлением в суд, потому что это гражданское дело. И почему Министерство внутренних дел решило провести доследственную проверку тоже. А это наталкивает на мысли о том, что это очередная попытка давления на свободу слова. Буга чейин Арча медианын Zoom эфир берүүсүндө Матраимов Көлбаевтардын мафиясы менен кайсы чиновник жана депутаттардын байланышы бар деген берүү чыккан. Ага Кундуз Жолдубаева алып баруучулук кылып, конок катары Болот Темировдун жубайы Махабат Тажибек кызын чакырган. Депутат Надира Нарматова азаттыкка бул тууралуу эч нерсе билбей турганын билдирди. Депутат Нарматова коомчулукта чет элдик өкүл деген ат менен танылган коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам долбоорунун автору. Долбоор 25-октябрда Жогорку Кеңеште биринчи окууда кабыл алынган. Нарматованын жакында эле Батыш каржылаган ондун конференциясына катышып келгени дагы талкуу жараткан. Бул тууралуу сураган журналистке депутат бүгүн мындай жооп кайтарды. Барбайм деп анан кийин кайта барган турбайсызбы? Заседание ООН боюнча. Элдин баары суроп атпайбы? Ошо сиз элдин баары 100 жолу барып аткандан. Айтмакчы, Надира Нарматова бүгүн парламентте мамлекеттик курулуш кызматына жетекчи болуп барган Нурдан Орунтаевдин ишин сынга алды. Ал аткаминерди чакырса келбей, сунуштарын укпай жатканына нааразы болду. Орунтаев Нурдан Кемелович деген дагы бул өзү юриспруденцияны бүткөн МВД-нын академиясын бүткөн бала экен. Курулуш маселесине эч кандай тиешеси жок. Ошол эле мезгилде тажрыйбалуу адистер жүрөт иштеп албастан. Анам мен кече эмне үчүн мен бул маселеге токтолгонго мажбур болуп атам. Кече мен чакырсам, мен 90 депутаттын ар бирине барганга убактым жок. Менин өзүмдүн графигим бар деп милицейский мүнөзү менен ошондой жооп бериптир. Кайра-кайра звонок кылдырып атып келип, 5 мүнөт отурбастан кетип калдык. Колунда ручкасы да жок, кагазы да жок, материалдары да жок. Келип алып айтат, мен дейт ушул ишти жакшы билген балдарды жөнөтөмүн сизге, ошону менен такташып алаң дейт. Мен анын катардагы адистерим менен эмес, жетекчи катары капиталдык салымдар беренеси боюнча жумушту биргелешип жасайлы деп чакырдым да. Мындай болбойт да, ордунан туруп алып 5 мүнөткө чыдабастан ордунан ыргып туруп алып туруп жөнөп кетти. Мен таң калдым. Мен сизге сүйлөп атам го бул маселелер боюнча. Мен сизди чакырып же жекече маселе боюнча чакырган жерим жок. Мен Ноокат районундагы бүт капиталдык салымдар беребени боюнча объектилерди салыштырып алайын. Биргелешип иштейлик деп мен чакырдым. Бул эмне деген жетекчилик? Десем менин дейт зарыл жумуштарым бар деп 5 мүнөткө отурбастан кетти. Мен дейт тешелүү адамдар жөнөтөм дейт. Ал өзү тааныштыгы болбосо, колунда материалын көтөрүп келбесе, даяр турган нерсеге өзүнүн ой жүгүртүүсү болбосо, эмне деген жетекчи? Ошондуктан ар бир тармакка өзүнүн кесибин билген адамдарды коюш керек да жетекчи кылып, же идеясы бар, позициясы бар, көз карашы бар, мамлекеттин ишин алдыга жылдыра турган. Эми 5-6 издание имараттарды бузуп талкалап коюп эле пиар жасалып аты чыгып калса эле ушуну алып барып койгонубуз менен мамлекеттин өзүнүн ишин алдыга тартала турган кадрларды коюш керек да. Бул баланын орду ошо милицияда органда иштей турган бала экен, курулушта иштей турган эмес. Депутат андан Ноокат районундагы курулуш объекттери тууралуу сурамак болгон. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада депутат Эрулан Көкулов желек алмашылып калса ага кете турган чыгымды ким көтөрө турганына эл кызыгып жатканын айтты. Буга чейин төрага тууну алмаштыруунун чыгымын демөөрчүлөр көтөрө турганын билдирген. Мен көп суроолорго даярдам келдим эле, бирок бүгүнкү күндөгү эң актуальный суроолордун бири болуп атат. Ошон үчүн эл менен кечирим сурайм, кийинки ар кандай маселесине көтөрүп чыгайын бул суроолорду. Азыркы элди абдан көп суроо келип аткан нерселерге көңүл буруп койсомбу деген да. Элге желектин алмаштырылышы жакпай атат. Эмне себептен экенин билбей атат. Эң биринчи эле суроо бул эмне себептен? Түшүнбөй атышат да.
Мен биякта эл өкүлү болгондон кийин, элдин сөзүн айта турган болгондон кийин ошол сөздү сизге айтып кетип туура көрдүм да. Анан экинчи суроолор булар белгисиз спонсорлор болуп атат да. Неге биздин тууну алмаштырганга белгисиз спонсорлор бар? Кыргызстандын биринчи символикасын алмаштырганга. Ушундай суроолор болуп атат да элдечи. Ошону сизге айтып кетейин дегем. Мен ойлойм да, муну эч ким деле мындай биз деле укмуш мындай каршы чыгып аткан жокпуз тууну алмаштыргангачы, бирок баягыда мен айтып кеткендей эл менен сүйлөшүп элге түшүндүрүү иштерин жүрө турган убакыт келди го деп ойлойм да. Анан эчтеке түшүндүрбөй эле эметпей эле жана ККМ менен деле кандай ызычуу болуп атабыз? Эмне себептен? Анткени ККМдин өзү по факту кирди, а бирок түшүндүрүү иштери анын артынан жүргөн жок. Мен нарынга барсам эл билбейт экен 8 миллионго чейин эч кандай налог төлөбөйт экенчи. Базардагы ошо соода кылган соодагерлер билбейт экен анычы. Социалдык тармакка кадам жайдагы майыптар үйүндөгү мүмкүнчүлүгү чектелген адамды сабаган кызматкердин тасмасы тарап талкуу жаратты. Баткен облустук милициясы бул боюнча маалымат берип, окуя 2021-жылы болгондугун жана бейтапты уруп жаткан кишинин өздүгү аныкталганын билдирди. Ага ылайык 62 жаштагы адам санитар болуп иштеп жүргөндө ал жерде дарыланып жаткан 32 жаштагы оорулу мекемеден качып чыгып кеткендиктен аны кайра таап келип коркутуп коюу максатында опузалап жүргөндүгүн билдирген. Учурда териштирүү жүрүүдө. Айыпталуучуга юридикалык баа берилет, дейт милиция. 2023-жыл жогорку деңгээлдеги тышкы саясий иш-чараларга бай жыл болду. Бул тууралуу тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев брифингде билдирди. Анын айтымында бул жылы чет мамлекеттердин башчыларынын Кыргызстанга мамлекеттик жана расмий сапарлары уюштурулуп, Бишкекте саммиттер өткөрүлдү. Кулубаев Садыр Жапаров быйыл Россия, Кытай, Венгрия, Монголия, Бириккен Араб Эмираты, Франция, Германия, Япония, АКШ, Таджикстан, Азербайджан, Беларусь, Өзбекстан, Казахстанга барганын белгиледи. Президент чет өлкөгө жалпы 22 иш сапарга чыккан. Анын ичинен 2 мамлекеттик, 3 расмий, ал эми 17 жумушчу сапарлар. Бишкекте 8-9 декабрда президент Садыр Жапаровдун катышуусу менен салтка айланып калган кезектеги Мурас футболдук турнир өтөт. Бул тууралуу Кыргыз футболдук союзунан билдиришти. Мелдешке 16 команда катышат. Оюндар Газпром балдар ден соолукту чыңдоо комплексинде жана Кожомкул атындагы спорт сарайында өтөт. Иш-чара Кыргыз футбол союзу жана президенттин администрациясы тарабынан уюштурулууда. Берүүнү ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, аман туруңуз.